Тамамбы менин мекеним, анда ар башыңар аманбы? Мактанып айтам, Таласым, мал башыңар аманбы? Болбосо жакын болуп жан күйөр жандашыңар аманбы? Анан көк жыгачтан отургандар, жан башыңар аманбы? Бүгүн мына бул жерде карасам, агайын тууган эл келди, курбу курдаш тең келди. А мен дагы келдим борбордон, эмнең аямак белем термемди. Силердей залкарларды тапкан калкымдан мен аянмак элем эмнемди. Бирок саат 4тө баштайт деди элек, азыр саат 5 болду. Эртеден бери карасак, сөз сүйлөөчүлөр көп болду. Келип келип бул жерде далай далай кеп болду. Эң соңунда Алиязбек байкемдин сөзү рэп болду. Андан кийин аала эмнени айтып ырдайм деп ойлонуп, бир аз нес болду. Антсе дагы Токтогул атам комузун толгоп келдим атайын. Өнөрүм бар болгон соң, өргүп неге жатайын? Ийнени капка каталбайт ичимдеги талантты. Анан мен кантип катайын оозумдагы ырымды? Отурган элге чачайын, айланайын Таласым, бир кезден Алп Манас жуткан абасын. Таласым, ыйык мекеним, аны кайдан танасың? Келатып ушул Таласка куттамып турат асмандан ал, анткени бул жерден атабыз Айкөл бир кезде топурагын жастанган. Таманым менен уялам куттуу жериңди баскандан. Айланайын Таласым, аралап келдим силерге. Ага тууган жакындар топтолгон экен биерде. Чикемди катуу сүйүшкөн, чыгармаларын ичинде чогуу жашап жүрүшкөн. Агайын тууган калкымдын дайыма намысын ойлоп күлүшкөн, намысын ойлоп күйүшкөн асыл жандар келишти. Аксакалдар, аталар, акылмандар келишти. Бүгүн той болот, келгин деп чакыргандар келишти. Болбосо чикемдин чыгармасын сүйүшүп окумалдар келишти. Силерге келдим эмесе, айтар сөзүм негизги: бакайдай болгон даанышман, батасы журтту байыткан, кеңешин уккан адамдар кеселинен айыккан аталар келди биерге. А болбосо чоочугандай эримдеп, эңкейгенде белимдеп, чаңкап калган кезинде чайдан куйчу келин деп апалар келди биерге. Түнөп кеткен жеринде түптүү чынар орногон, отуруп кеткен жеринде периштелер ойногон агалар келди биерге. Айдай жүзү нур чачкан, алтындай болгон уул тапкан, күндөй жүзү нур чачкан да, күмүштөй болгон уул тапкан жеңелер келди биерге. Чикемди сүйүп келген эл, ыраазыбыз силерге. Талас деген кандай эл? Талас деген балдай эл, таланттуулары көп чыккан, ааламдан астыр андай эл. Калкынын саны боюнча Кара Суу районунан да кичинекей Таласпыз, бирок дүйнөлүк таланттар чыккан. Ал жагың ырас, талашсыз. Кечем Манас атам барында, бакылдап турган чагында, хан Бакай менен Кан Кошой катарлаш барып жанында, Бээжинге чейин барганда, Бээжинге колду салганда, коркутуп сүрүп душманын, Бээжинин тартып алганда, ошондо да кеңешин берип Манаска, дайыма аталар жүргөн жардамга. Андан бери карата элге куруп тамаша, эр токумдай жер үчүн, ага тууган эли үчүн, аргымактын үстүндө шамал менен ойногон, калкынын камын ойлогон, кармашып келген душмандын кайрып колун тойлогон, толгогон Бүргө баатыр сыяктуу баатырлар чыккан. Биерде Бердике баатыр турат го эстелиги тиерге. Таланттары дагы бар, өнөрү менен таанымал, жеңи жок 7 күн төккөн, билесиңер баарыңар. Алымкул менен эстебес аларды кетсем эстеп мен. Андан агайын кантип таарынар, аркасынан силерге бакылдасын алыңар. Замирбектей залкар уулуңар келе албай калды бу жерге ден соолугуна байланыштуу. Иниси биздей аалыдан саламын айтты силерге. Антсе дагы мынакей артынан келип бакылдап, колубуз бир жерде, колдорубуз шакылдап, силердей калкыбыздын ырдайлы, жалпыңыздын ырдайлы. Өзгөчө өнөр сыйлаган элим келген турбайбы, курбу курдаш кошулган теңим келген турбайбы. Сагынып келдим силерди, сагынчым ичке катамбы, айланайын калай кой. Бир кезден алмадай бала чагымда аралап жүрүп чоңойгом өк чөпчүккө сакамды. Санаалаштарды мындай кой, сагындым жылан бакаңды. Жыланың менен бакаңар сүйкүмдүү болсо мен үчүн, анда мен кетейин садага силердей болгон эл үчүн. Эми Чыңгыз деген ким өзү? Чыңгыз деген атабыз, чыгармалардын пир өзү, ааламга бир келген ак кеменин бир өзү. Чыңгыз деген атабыз 90 жашы деп толкунда ырдап жатабыз. Элдин баарын чакырып, мына бул жерге батырып, элден бата сураган, улуу жолду улаган, аркасында таланттуу таланттары дагы бар. Айтпай кетсем таарынар, анда эмесе силерге көргөнүн айтсын алыңар. Айланайын калайык, топтолуп келип баарыңар, эртеден берки кечеге күбө болгон чагыңар. Мына аттанып чыгып шекерден, ай, адабият жүгүн көтөргөн. Ал кезде чикеме каршы чыгабыз деп далайлар көгөрүп дайым көшөргөн. Бирок Жамилияны жазганда сынчылардын далайы сын айтып жатып, кээ бирөөсүң өздөрүнчөң ичи күйүп өсөргөн. Бирок кыргыздар колдой албадык, акыры баасын алды чет элден. Дал ошонун сыңары азыр да баркына жетең албадык. Мен ошого турам арданып, дүйнөлүк мындай таланттын дүңгүрөбөй 90 жылдыгы мынтип облустардан айланып, өкмөттөн деле жардам жок, ар бир үйгө кыдырып акча жыйнадык сандалып. Азыркы кылган мамилеге ак үйгө жатам таң калып. Антсе дагы кантейин, келгенден соң силерге көргөн билген нерсемди айтыш керек. Бу жерде негизиң агындын күчү селде бар, береке деген элде бар. Эл топтолуп чогулсаң, анда миллиардер аталган Сорос да болот кембагал. Ошон үчүн карачың, ой, курбу курдаш агайын тең көтөрөт турбайбы, кайсы күндө болбосун таланттарын кадырлап эл көтөрөт турбайбы, балбан жерге жыгылса жер көтөрөт турбайбы. Эми кантип айтайын, аралап мында келбеген, силерге куттуктоо айтып бербеген ак үйгө өкмөттү алар бербеген соң эч нерсе духу деле жете албайт ашканга тигиң өтмөктү. Антсе дагы карачы, эски тарыхты эстешти. Эртеден бери силерге ар кандай гана сөз жетти, ар кандай гана кеп жетти. Айрымдар келип бу жерде карапайым калкым чокулткан баягы чучугуңарды жеп кетти. Антсе деле мейличи, аман болсун дейличи. Мен эмнеге күйөмүн? Эл менен бирге жүрөмүн, элдин ичинде кыйналган кыйынчылыкты билемин. Азыр заман бул кандай, азыр заман ар кандай, ар кандай деген билесиң, үстүңө түйшүк салгандай. Айтайынчы тайманбай, мектепке балдар келе албай, болбосо тапочке таап бере албай, ремонтко деген мектептин акчасын жүрсөк төгө албай, 90 жылдык болот деп, элде конок толот деп, алыстан бери таласка топтолот экен конок деп, элдин баарын аралап жыйнап жүрүп той кылдык. Айрымдарыбыз бере албай ыйлап жүрүп той кылдык. Жогору жактан келет деп сыйлап жүрүп той кылдык. Келгенден соң эртеден эмнелерди койдурдук, болбогон ишти болдурдук. Бирок келдим силерге бакылдайын, бу жерде көргөнүмдүң айтпасам, келгенимдин айтпаса, андан акын акын болобу? Эми биз баарыбыз экенбиз бул дүйнөнүн бир гана келип кеткен коногу. Айланайын Таласым, Талас ичи болгон соң чындыкты кайда танасың? Көргөн билген нерсемди көбүртүп айтам. Бу жерде бир туугандарым болгон соң арызым айтам силерге. Депутаттарды карасам, ойлонуп кетип баратам. Таластан чыккан депутат тогуз киши бар экен, тогузу тогуз жагына. Карап турган жан экен, кандай болсо баары бир, аман болсун жан эсен. Башка элдин саясатчылары суусап калган экен деп, бирине бири сок берет. Таластын саясатчылары бирине бири ок берет. Антсе дагы айтарым, айтып айтып кайтарым, айланайын калайык, көргөндүн ырга салалык. Көптөн бери карата аралап, элге келе албай, бакылдап ырдап төгө албай, менин дагы ичимде толуп турат арманым. Бирок барган жерде бакылдап арын айтып салбадым. Бирок келдим силерге эркелеп атам. Бу жерде кандай күндөр болбосун, калдайган калкым, эсен бол, ден соолукта бекем бол. А биз болсоң, айтарым, айтып айтып кайтарым, чыкем болсо чыгарма, биз анын ичиндеги үтүрбүз. Чикем болсо чоң жалын, биз болсо быкшып турган түтүнбүз. Чикем болсо чоң дарак, а биз жаңача турган бүчүрбүз. Чикем болсо чоң токоч, биз болсо күбүлүп калган күкүмбүз. Бирок залкарларды берген эл залкарын азыр сагынып, мынабу жерге келген эл, эртеден бери карата эң сонун кече көргөн эл. Эми баарыңарга амандык, эч болбосун жамандык. Мынабу турда жерде энелер, мынабу жерде жеңелер, айланайын энелер, айланайын жеңелер. Пестимиз ойдун ырдаган, бу кандай акын дебеңер. Силердей энелер эсен турганда, эчен балдар төрөлөр. Чыңгыз атам сыяктуу чечен балдар төрөлөр, таланты тоодой ташкындап, бекем балдар төрөлөр, кыргыздын саны көбөйөр. Айланайын Таласым, кенениңер кең, ишенем, дасторконуңар кең пейил, белениңер кең, ишенем, аккан арыктан суу агат дегениңер кең, ишенем. Чикемди берген кең Талас дагы Чыңгыздай уул кыздарды берерине ишенем. Бирок мен түшүрбөйм маанайды. Оң жагыбызды карайлы, сол жагыбызды карайлы. Майрамда келип башка сөз айтпай кетсек жарайбы? Мынаң ак элечек башында, аталардын кашында апалар келип жатыр да, эртеден бери угуп, баа берип жатат акылга. Айланайын апалар, силерге берем асылба. Алтын десем жаңылам, алтын бир буюм зат экен, алтындан артык мээримиң айдай болгон апа экен. Күмүш десем жаңылам, күмүш буюм зат экен, күмүштөн артык күлгөнү күндөй болгон апа экен. Ал эми аталарым бу жерде, айланайын аталар, ушул күнгө жеткирген, биз ыраазыбыз силерге. Айланайын аталар, сакалына бири бирден периштелери түнөгөн, силерден батаң албаса, жаштары дайым жүдөгөн. Андан көрө жүдөбөй, аксакалдардын алдынан ак батасын тилеген, карып калган кезинде карыларын сүйөгөн жаштар эмен болсо экен, жаштарга батасын, баштар аман болсо экен. Айланайын ата эне, ата эне деген абалким өмүрүң өтөт бат эле. Ата энесин сыйлабас, анда жаштарында маселе. Айланайын карылар, аман болсун жаныңар. Карылардын сөзүндө шекери бар, балы бар, 6 күн бата берсе да, чарчабай турган жагы бар. Карыны жаштар сыйлайлы, эртең картаясыңар баарыңар. Улууну жаштар сыйлайлы, эртең улгаясыңар баарыңар. Эми бакылдай берип, кечкечи убакыттын баарысын ала бербесин алыңар. Эми мен акын болгон соң, силерге ырдабай анда түтө албайм. Чикем болсо чоң дастан, 90 жылдык өмүрүн том том кылып жазыптыр, аны мен 10 мүнөт ырдап бүтө албайм. Андан ырымдын ушул аягы, уруксаат берсеңер, ушуну менен баралы. Азыр агаларым кеп айткан, айланайын алы, ак үй, көк үй тийишпей кыскаңырда деп айткан. Азыр андан алы сүйлөсүн, кантип элден сүрдөсүн. Мен тияка чыкканда камап алып боз үйгө, анын буручка такап жүрбөсүн. Анда мен ушуну менен нетейин. Аман болгун Таласым, кайсы жерде болбосун, булар көтөрүп алат баласын, анткени кадырлап, даңктап угушат айтылуу дастан манасын. Ушул Талас, карачы, сагынып келсең арасын, арасына келгенде аксакалдардын сөзүнө аябай кумарганасың. Мынабу турган жаш балдар келечектен ушулар, ой, кийин келе жаткандар Чыңгыз атам сыяктуу чыгаан балдар чыкса экен, Манас, Манас кыйкырган ураан балдар чыкса экен, ушул балдар аркылуу бүт кыргыздын атагын дүйнөнүн элиң укса экен. Алакандай кыргыз ал бүт дүйнөгө буйруса, согушу менен таанылбай, комузу менен таанылсын. Анан дагы буйруса, чыры менен таанылбай, ыры менен таанылсын, жаңжалы менен таанылбай, балдары менен таанылсын, тоноп кеткен алтынын хандары менен таанылбай, алтын кылып медаль. Ыйлап келген балбаны менен таанылсын. Мына жакындан эле карасам, ойлонуп кетип баратам. Кадаластан чыккан үч бала, үчөөсү тең түз бала, өзгөчө күрөш жагынан аябай эле күч бала. Алтын, күмүш колону ап келип берди силерге. Аларды да эскерип, бир сыймыктанайын бу жерде. Эмесе, калкым, айтарым, ынтымагыбыз бек болсун, ырыскыбыз көп болсун. Ынтымагыбыз бек болсо, бийикти көздөй чыгабыз. Биримдигибиз бек болсоң, алдыны көздөй жылабыз. Ынтымагыбыз жок болсоң, ыдырап барып тынабыз. Андан көрө келгиле, ынтымак жашоо курабыз. Кызыл тилдин барында кыйкырып турган чагында, силердей кыргызга кызмат кылабыз. Баракелде. Аалы Туткучев.